Күндүз эфирде жаңылыктардын кезектеги чарылышы саламатсыздарбы? Ош шаарындагы уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнө кол салууга шектелип дагы бир жаран кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министринин орун басары Нурбек Абдиев жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында билдирди. Анын айтымында буга чейин 5 жаран кармалып, аларга 2 айга кармоо түрүндө баш коргоо чарасы тандалган. 1 саат мурда 6-чы шектүү кармалып, тергөө амалдары жүрүп жатат. Азыркы кезде 6 жарандын сырткары дагы 3 жаранга издөө жарыяланды дейт ал. Эскерте кетсек, 12 январдан 13 январга караган түнү Ош шаарында уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнө кол салуу болуп, бирөө каза тапса, экинчиси ооруканага түшкөн. Кумтөр Gold компания ишканасынын мурдагы аткаруучу директору Канат Курманов кармалып камакка алынды. Бул маалыматты башкы прокуратуранын басма сөз катчысы ырастады. Курманов Манас эл аралык аэропортунан кармалып башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгына жеткирилген. Учурда ал Бишкектеги номер 1-чи тергөө абагына киргизилгени айтылды. Былтыр сентябрда башкы прокуратура Кумтөр Gold компания ишканасындагы коррупциялык кылмыштар боюнча козголгон иштин алкагында анын мурдагы аткаруучу директору Канат Курманов кылмыш жаза кодексинин 246-беренеси акционердик коомдор жөнүндө мыйзамдарда белгиленген чектөөлөрдү бузуу менен шек саналып жатканын кабарлаган. Башкы көзөмөл органы Курмановго карата камакка алуу бөгөт чарасы тандалып, издөө жарыяланганын билдирген. Буга чейин Кумтөр кенендеги коррупцияга байланыштуу улуу көчмөндөр мурасы улуттук холдингинин башчысы Теңгиз Бөлтүрк дагы кармалган. Буга чейин башкы прокуратура Кумтөрдү текшерүүдө ишкананын кызмат адамдарынын коррупциялык схемасынын натыйжасында мамлекетке 1 миллиард сомго жакын зыян келтирилгени аныкталганын маалымдаган. Кыргыз Алтындын жетекчиси алмашты. Кыргыз Алтын ачык акционердик коомунун башкармалыгынын жетекчиси Элдияр Калдарбеков кызматтан кетүү тууралуу арыз жазган. Ал кайсы кызматка бара турганын айткан жок. 33 жаштагы Калдарбеков Кыргыз Алтындын бул кызматка 2022 жылдын 2 сентябрында дайындалган. Калдарбековдун ордуна Кыргыз Алтындын директорлор кеңешинин мүчөсү Кубат Абдыраимов бара турганы айтылууда. Ал кесиби боюнча юрист, буга чейин Ош шаарынын прокурору болуп иштеген. Бийлик мега компаниясынын жеке колго өтпөй мамлекеттик менчикте каларын айтты. Альфа Телеком ишканасы эч кандай жол менен жеке колго же чет өлкөлүк компанияларга өтпөйт, бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Анын айтымында учурда уюлдук операторго байланыштуу кырдаал боюнча жогорку кеңеште 2023-2025 жылдарга мамлекеттик мүлктү менчиктештирүү программасы талкууланууда. Менчиктештириле турган объектилердин тизмесине мегада киргизилип, мындан улам ал толук балоодон өткөн. Башкача айтканда, компания өлкөнүн бюджетин толтурууга салым кошууну улантуу менен мамлекеттин карамагында калат деген Султанбаев. Ал компания эч кандай жол менен жеке колго же чет өлкөлүк компанияларга өтпөй турганын белгилеген. Эске салсак, Альфа Телеком ишканасынын 100% акциясы мамлекетке тиешелүү. Бийликтин көп жылдар бою компанияны сатуу аракетинен майнап чыкпай, анын баштапкы баасы бир нече жолу өзгөргөн. Өткөн жылдын аягында Кыргызстанда Альфа Телеком ишканасын сатуу маселеси кайрадан көтөрүлгөн. Малюсу шаарында 340 жакын абонентке жылуулук жок, калгандарына берилди. Бул тууралуу энергетика министри Талайбек Ибраев жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Малюсуда жылуулукка берилген сууну душка жана ашканада дагы колдонот экен. Мурун шаарда кошумча жылуу суу берилип турса, аны жаап салыптыр. Бир гана муздак сууну колдонуп келгендиктен ал тоңуп калып, жылуулук үзгүлтүккө учурады. Азыр арыктагы суу менен от казан толтурулууда, бүгүнкү күндө бир гана от казан калды. Иштей элек, ал эми 1730 абоненттин баарына электр энергия берилип баштады дейт ал. Ошондой эле Ибраев бүгүн от казандар толугу менен ишке кирерине ишендирди. Эске салсак, Малюсу шаарынын аймагындагы катуу суктун кесепетинен 12 январ күнү шаардын калкын таза суу менен камсыз кылуу үзгүлтүккө
uçurağan. Şarğa birlüçü suunun gülümü azayğandıqtan maylı su şarın jılılıq men kamsızdağan nomer 1-ci, nomer 3-ci, nomer 4-ci otkazandın jılılıq beru sistemalarına su toluq kelbey, jılılıq beru üzgüldükü uçurağan. Кыштын ызгардуу суугунда оштогу селсаяктардын өмүрү коркунучта калат. Шаарда көчүдө калгандарга башпаанек үчүн атайын уюштурулган жай жок. Мусада коомдук фондунун имаратында дагы жарылтуулуу жай же жылуулук жок. Селсаяктар сырттагы сууктан аман чыгууну гана максат кылышат. Селсаяктардын түнөгүндөгү бул жайдын жытына 1 мүнөт дагы туруу мүмкүн эмес. Бирок бул башпаанек оштогу көчөдө кароосуз калгандар үчүн жалгыз жан калкулоочу жай. Жашы 50-гө чукулдап калган Жолболду Мырза 3 айдан бери ушул жайда күн кечирет. Үй бүлөсү таштап кеткендиктен ичимдикке берилип тагдырдын сыноосунан селсаяктардын катарына кошулуп калган. Селсаяктар кышкы суукта тоңуп өлбөй чыккан ушул гана жай калды дейт. Ошондойду азыркы сен жашын эмне деп кесин? Биз мына өкмөт кетем берет. No, misilerim cidden var. Kim öş kosa koyar? Çünkü noktam bir ayıttı olur. O da kırıgı da da kurbaya ton kuatır. Sözü görüntü o da az. Sel sayaktarga şarjetinden tünö güydü Musada Koomduk Fondu uyuşturgan bul jayga tünö üçün gün sayın 20'a çukul sel sayak baş bagat. Бирок мында 15 гана орун бар. Фонддун жетекчиси орун аз болгондуктан сел саяктар аргасыз бир орунга 2-ден жатып түнөп жатат дейт. Аларга бир мал ысык тамак берилет. Тамагаш үчүн жергиликтүү бийлик 60 000 сом бөлүп берген. Бирок бул каражат 100'ден ашуун көчөдө калган адамдар үчүн жетпей турганын билдирди. Быйыл келген үзү 100'ден ашты. Келгенде анан берди баягы үй жоктор постоянно жашагандар бар, анан кийин кээ бирлери үйү барлар деле ичкилик ичип, мас болуп көчөдө жатып калгандарды алып келишет. Алып келип бирден соолугуп, анан кийин кетишет алар. Булардын 90%'дон ашык пайызы ичкиликтин айланышында көчөдө калышкан. Анан азыр жашоо кыйын болуп атат, жумуш жок болуп атат, баягы ички миграция көбөйүп атат. Бирде балдар мына айылдан келген балдар бар. Бишкектен келген мына жигитибиз бар, кетип кете албай жүрүшкөн, документтери жок. Анан документтердин эмеге кылганга жардам беребиз кээбиркилерин, анан кийин баягы ичкилик ичкендерге бизде реабилитационный бөлүмүбүз бар. Ким кааласа ошо ичкиликтен кутулганга жардам беребиз. Ал дарысыз мындай сабак өтүп, өзү жетип неме ичкиликтен кутулам дегендер, чип кеткендер болот. Мусада коомдук фонду бейөкмөт уюмдардын колдоосу менен ичкиликке берилген жарандарды дарылоо үчүн калыбына келтирүү борборун ачкан. Бирок бул жайга сел саяктардын баары эле кабыл алына бербейт. Шаар бийлиги үй жайы жоктор үчүн бөлүнгөн 60 000 сом биринчи этапка гана каралган каражат дейт. Жергиликтүү бийлик 2022-2025 жылдарга социалдык заказ программасын иштеп чыккан. Ал программанын негизинде дагы 300 000 сом бөлүнүшү каралган. Мусада коомдук фондуна азыр учурда келип аткан адамдардын бардыгына мисалы эгерде дени сак болсо, дени сак оорубаган адам болсо ал жерге жаткырылып атат, бир маал тамагы берилип атат. Андан сырткары эгерде баягы көчөдө калып бир жери сынып же болбосо ооруп калган сел саяктар боло турган болсо биз аларды биринчи жардам көрсөтүү максатында биздин ооруканаларга жөнөтүп атабыз. Мисалы кечээ эле белгисиз жаран кайрдан келген белгисиз ошо буттары мурун сынган экен, бирок азыр сууктан жабыркап алып келген экен, Мусадан каралган жок. Себеби ал жерде медициналык борбор эмес, андай кызматтарды көрсөтө албайт. Биз азыр учурда убактылуу эмеге жайгаштырдык. Ооруканага. Кышында сел саяктардын сууктан тоңуп каза болгон 2 учур катталган. Мындан улам шаардагы активисттер баары бир аталышындагы акция баштап, ызгардуу суукта кароосуз калган сел саяктарга ысык тамак берүү салтын улантууда. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдунов, Ош ТВ. Мына ушундай кабарлар жаңылыктардын негизги топтомун түздү. Саламатта калыңыздар.